Barpı Alıkulu bu dünyöge tanıla turgan akın. Gözü aziz bolsa da alamdı akılı, gödөнү көкүрөгү менен тааныган акындын чыгармачылыгындагы бийик философия, лирика, аны поэзия өнөрүнүн классик катары тааныталды. Барпы Алыкуловдун акындыкта, адамдыкта портретин ачып берүүгө азыр кыргыз адабият изилдөөчүлөрү басым кое баштады. Чындыгында ыр чеберчилиги, акындык өнөрү, стили, кыраты, интонациясы жөнүндө өзгөчөлүктөр бар. Барпынын чыгармачылыгындагы көркөм каражаттардын мыкты колдонуп берейин деген ойду тереңден берип, анын негизги мындай бир философиялык маанисин ача билгендиги, андан сырткары Барпынын чыгармаларындагы негизги дагы бир өзгөчөлүк бул эң мыкты философ акын болуп берген. Ал дүйнө, өмүр, табият, балалык, карылык, башкача айтканда, адамдын ушу жашап турушу табияттын, дүйнөнүн, мындай бир ааламдын негизги продуктысы катары мындай материалисттик көз караштагы ойлорду бере алгандыгында. Таланты менен аңызга кепке айланган Барпы акындын колуна аспап албай ырдаганы, төкмөлүк өнөрү, салттуу музыканы алып жүргөн инсан катары аны кыргыз этномузыкасында изилдене турган, айтыла турган орду өзгөчө. Адабиятта эле эмес, ошол эле биздин салттуу музыкалык искусстводогу музыкалык баягы бир дүйнөдө өзгөчө орунда турат да. Себеби мына биз дайыма айтабыз, адатта мурун баягы жөө акын болгондугу, анын комузу жок, аспапсыз аткаруучулугу, андагы көркөм каражаттар. Мына ошол карабайсызбы, демдин алынышы, мисалы дикциясы, андагы фразировка, ошондогу интонация, андагы латтык, метрдик өзгөчөлүктөр, мисалычы, бул түштүк регионунун мындайча айтканда бир өзгөчөлүгүн көргөзүп турган өнөр ээси да. Кыргыз элинен чыккан мындай феноменди бүтүн түрк дүйнөсү таанытуу зарылдыгы жаралып, Барпы Алыкуловдун 140 жылдыгы быйыл бүтүндөй түрк тилдүү мамлекеттерде белгиленмек болду. Демилгенин башында Түрксой уюмунун башкы катчысы Султан Раев турат. Анткени анын ырлары буга чейин болгону бир гана орус тилинде которулса, эми казак, өзбек, түрк, азербайжан тилдеринде которулмакчы. Мареке алкагында китеп басып чыгаруу, илимий практикалык конференцияларды өткөрүү, эл аралык айтыш фестивалин, ашыктык ырлардын конкурсун жана башка иш-чараларды уюштуруу пландалган. Türk dünyasının özgöçü bir keyinçe ekendигин tanıtуу bizdin eң негизги миссия. Ошондой эле Барпыны биз жалпы түрк дүйнөсүндө популяризация жасашыбыз керек да. Азыркы күндө бир топ иштер башталды, жүрүп атат. Мына азыр Барпынын чыгармаларын, ырларын ушул кезге чейин биздин коңшубуз болгон казак, өзбек тилдеринде чыккан эмес экен. Ошондон биз азыр эме кылдык, мына казак тилинде которулуп бүттү. Türk tiline Türkiye'den çıkan atat, Türkmen tiline, Özbek tillerinde, bardıq tillerine Barpı'nın çarmalarını kotorduk da, biz kotoru arkalı Barpı'nı dünyaya tanıtışımız gerek. Ağa Barpı'nın çarmacılığının dünyasının eşiğini açıp verişimiz gerek de. Sebebi al ulu akınlarda jönlü atını atap koyun demez, anın çarması menen dünya tanıyıp da, şol bir Türk dünyası, birinci etapta Türk dünyasını biz tanıtışımız gerek. Buga çeyin hiç kaçan Barpı Alыкуловдун bir da sap ırı Türk tilinde kotorulgan emес. Azır günde kotorulup, Kuday bilse okurmanlarga tartılанат да. Bundan сырткары акындын өмүр жолун чагылдырган документалдуу фильм элге тартууланганы турат. Ошол менен катар эле анын айкели да Борбор калаада орнотулмакчы. Мараке Жалал-Абад облусуна күз мезгилинде чоң программадагы иш-чара менен жыйынтыкталат. Буга чейин Өзбекстан мамлекетинде, Өзбекстан Республикасынын Анжан областында дагы ушундай конференция болуп өттү. Андан кийин бизде Жалал-Абад областында конференция болуп атат. Эми бул конференциянын негизинде биз ушул Барпы Алыкуловдун чоң иш-чарасын өткөзүү боюнча чечим кабыл алынат. Чоң иш-чараны биз сентябрь айына пландап атабыз. Билими жок болсо да жараткандан берилген өнөр ээсинин 140 жылдыгы тек гана майрамдык иш-чараларды белгилөө менен эмес, анын эмгектерин илимий жактан жаңыча издөөнүн башталышы. Эске салсак, Барпы Алыкулов Жалал-Абад облусуна караштуу Сузак районунун Ачык кыштагында 1884-жылы дүйнөгө келген. Анын түрдүү тематикадагы ырлары коомчулукка жакшы белгилүү. Гүлжина Мөндөбө, Бурханбек Матов, Жалал-Абад шаары.